ассалам алейкум кандайсыңар кеч болуп кетти бирок ошентсе дагы сабак тарттырып койгонго чыктым эмнеге дегенде анткени көптөн бери сабакты аягына тарттырып чыгара албай жатам алейкум ассалам суроо жооп болуп кетип жатат жана башка нерселер болуп кетип жатат эмесе сабак бул суроо жооп эмес а именно сабак эфир э бул ишим баягы бүтпөй эле мойнумда илинип тургандай эле болуп жатат ошон үчүн угам десеңиздер угуп койсоңор жакшы теманын аты баягы эле бүтпөгөн мамиледе баягы биз болбогон нерседен уруш баштап алабыз да мына ошол болбогон нерселер эмнелер э болбогон эмне үчүн биз уруш баштайбыз э мамиленин ичинде ошол жөнүндө сүйлөшөбүз бул теманы баштагам бирок аягына чыкпай калгам э значит эмнеден көбүнчө учурларда уруш башталат э болбогон нерселер биринчи бул биринчи эмес эми эмкиси э бул эмне бул көбүнчө учурларда достор үчүн эмнеге дегенде анткени бизге баягы өзүбүздүн сүйгөнүбүздүн достору жакпай калат алардын мүнөзү же болбосо биз эмне деп ойлойбуз алар менин сүйгөнүмдү туура эмес жака жетелейт деп ойлойбуз да же ну в общем бир жаман жолго алып кетет деген сыяктуу э бирок чынында кыздар бул силер тандаган эркек анын өзүнүн мээси бар анын өзүнүн кызыкчылыктары өзүнүн чечими болот да башкача айтканда биз алардын анын досторун баягы жамандап же болбосо жактырбагандан эч кандай өзүбүзгө пайда албайбыз тескерисинче досторду көбүрөөк билип тааныганга кызыкканга аларга мындай өзүбүзгө уруксат берсек болот да анан кийин ошол жерден мисалы үчүн э болгону чынында достордун арасында эгерде негативдүү персонаждар бар болсо аны баягы мурдун тыгып сенин досуң мындай тигиндей деп баягы жаман көрүүнүн кереги жок да то есть негативдүү түрдө буну айтуунун кереги жок э болгону сен өзүң чечесиң да өзүң билесиң ал досуң кандай экенин сен өзүң жакшы түшүнөсүң деп туруп сөздү бүтүрүп койгон жакшы да аялдарды карап көрсөк аял жактан дагы эми курбулар болот байкап көрсөк аялдар көбүнчө төрт адамдан курбу болуп түзүлөт десем болот да көп көп эле айтам бул нерсени то есть төрт кыз достошот э ар бир кыздын өзүнүн күчтүү жактары бар жана эмнеге биз аялдар төрт адам болуп достошобуз анткени биз бири бирибизден бизге жетишпеген сапаттарды ошол курбубуздан алабыз да мисалы үчүн бир курбубуз канышадай өзүн алып жүрөт э өзүн сыйлайт өзүн мындай туура сонун кылып баягы башкаларга көрсөтүп тааныштырып же болбосо жакшы жактарын көрсөтөт да бир курбубуз мисалы үчүн кичинекей кызга окшоп аябай баягы эрке же болбосо бир аз эми кичинекей кыздай мүнөзү бар да бир курбубуз көбүнчө учурларда кимге окшош бул мындай керилген өзүнчө бир любовница айымдарга окшош э а бир курбубуз болсо конкреттүү түрдө кожойке болуп кетет э мына ошол сиздин өзүңүздүн кайсы сапатыңыз күчтүү аныктап алсаңыз калган жакын башка үч курбуңуз дагы ошол сизге жетишпеген же болбосо сизде азыраак болгон сапаттарга ээ экенин байкасаңыз болот бул курбулар чынында жашоодо жөндөн жөн пайда болбойт анткени ар бир адам бизге кандайдыр бир сабак алып келет да сиз дагы карап көрүңүз мына могу мисалы үчүн асель деген курбум э Бұл мага қандай сабакке алып келип келіп жатады эмнени маған үйрөткүсү келет келіп жатат мен чында қандай сапаттарын өзүмө үлгі қатары, мысалы үшін алсам болады э ә, же қайталасам болот деп ойлап көріңіз анан курбуларды мисалы үчүн эч качан биз жакын башка тууган туушкандарга дагы жамандабай жакшы жактарын гана сүйлөгөнгө аракет кылсак өзүбүз дагы бул жерден кайгырбай кийин мээбизди эч ким оорутпайт э дагы эмнеден уруш башталат бул көпчүлүк учурда спорттун айынан сизге бир кызыктай болушу мүмкүн бул нерсе бирок чынында биз ден соолугубузду карабаганда ашыкча семирип же болбосо кандайдыр бир келбетибиз өзгөрүп аны ага маани бербей өзүбүзгө мындай маани бербей койгондо бунун артынан дагы чынында уруштар башталат бирок сиз ойлогондой көпчүлүк учурда эркек ал урушту баштабайт аялдар өздөрү баштайт э мен эмне семирип кетиптирминби э аябай кызыкта карадың го деген сөздөрдөн башталат и эмне бир башкача болуп кетиптирминби деп баягы доомат кылып милдет кылып мен сага ушундай кебетем болгону үчүн сен күнөөлүүсүң дегендей күнөөлөп э анткени мен сага беш бала тууп бердим же төрөп бердим деп баягы биз болбогон жерден эле сөз баштап уруш чыгарабыз да эмнеге анткени өзүбүздүн келбетибиз күзгүгө караган сайын өзүбүзгө жакпайт да эмнеге анткени биз ошол жөнөкөй эле жашоо эрежелеринин бирин мындайча айтканда аткарбайбыз э то есть ошол эле спортту биз эске алып же болбосо денебизди мисалы үчүн э жакшы караганга аракет кылбайбыз ага көңүл бурбайбыз убакыт дагы бөлбөйбүз э бул бизге керексиз же болбосо өтө кыйын оор убакытты көп алган пайдасыз нерсе катары каралат а бирок карап көрсөңөр ошол болбогон биз ойлогон нерсе чынында мамилелерди бузуп коет да то есть биз өзүбүзгө жакпай курсактар шалбырап же болбосо бетибизге кам көрбөсөк ал деле спортко кире турган нерсе в принципе э то есть биз өзүбүздүн самооценкабыз түшүп кеткендин айынан ага дагы күнөөлүү адамды табабыз дагы и ошол жерден жөндөн жөн уруш чыгара беребиз э ошондуктан ар бир адам өзүнүн денеси ага аллах тааламан аманат болуп келгендиктен сөзсүз түрдө өзүнө кам көрүшү керек да потому что анткени сиздин денеңизге сизге эч ким башка кам көрө албайт сиздей болуп кам көрө албайт сизге кандай кам көрүштү сиз гана билесиз э ошко билбейм качан барам айта албайм ошон үчүн кыздар жок дегенде он беш мүнөт күнүгө көнүгүү сөзсүз түрдө жасаш керек да сиз баягы пластиковый пластический операцияларды карабай мисалы үчүн э а просто өзүңүзгө конкретно ылайыктуу бир көнүгүүнү тандап алып ошону аткарышыңыз керек бул баягы тиш жуугандай эле нерсе болуш керек да жашоодочу адатка айландырып алсаңар аябай сонун пайдасын аласыңар да баардык жактан эмки эмне үчүн биз дагы көп урушабыз болбогон нерседен э бул көпчүлүк көпчүлүк учурда биз башка бирөөнү изилдеп ага көңүл бөлүп аны карап э кызыгып бирок өзүбүздү эч качан изилдебей өзүбүзгө көңүл бурбаганда бизде чынында толтура ар кандай уруштар пайда болот кандайча деп ойлошуңар мүмкүн бирок башкалардын жашоосу кызык болгон адамдардын өзүнүн жашоосу ага кызыксыз э ооба рахмат жоолуктардын көп түрлүү жоолуктарыңыз бар дейт ооба жоолук альхамдулилла толтура көбүн роно курбум белек кылат мага жакшы сонун жоолуктарды апам еще алып берет да көп көрдүңөрбү ошон үчүн кыздар биз башка бирөөнүн жашоосуна кызыкпай эң биринчиден өзүбүздүн жашообуз кызыктуу болгондо бизде азыраак проблема пайда болот да жашоодочу кандайча биз өзүбүзгө кызыгышыбыз керек өзүм эмнеме кызыгам мен ансыз деле өзүмдү билем дегендер бар да чынында мен айтсам ушунча жылдан бери билим алып келип жатам бирок мен толугу менен өзімді дағы изилдеп бүтө элекмин деген ойдомун да анткени ә, сиздер деле карап көрсөңөр кайсыл жактан мен өзүмдү изилдеп кызыгышым керек деген суроо пайда болот дагы ә, бул эң ә, биринчиден кандай менин адаттарым бар деген суроону өзүңүзгө берип көрүңүз да бул жерден сизде чынында мындай кызык нерселер ачылат өзүңүз жөнүндө өзүңүзгө эле кызыктуу бир нерселер ачылат да мен кандай чынында адаттарым бар дегенде сиз ойлошуңуз мүмкүн мисалы үчүн э ой менин жаман адатым жок депчи бул жерде жаман адат жөнүндө сөз болгон жок негизи эле адат жөнүндө болуп жатат аларды жаман категорияга же жакшы категорияга киргизүү бул кийинки иш да мисалы үчүн кеч туруу э бул деле адат э же болбосо анданкыга көп иштерди калтыруу бул дагы адат э башкача айтканда бул адаттардын адаттарды сиз мындай белгилеп алган болсоңуз сиз эмне өзүңүздүн баалуулуктарыңызды биринчиден уже биле баштайсыз дагы анан ошол баалуулуктарыңызды күчөткөнгө же болбосо аларга көбүрөөк көңүл бурганга аракет кыласыз булар күчөйт өрчүйт өнүгөт жана ошол баалуулуктардан чынында сонун момундай натыйжа чыгат да мисалы үчүн сиздин адатыңыз күнүгө китеп окуу болсо жок дегенде беш барак э демек сиз сөзсүз түрдө ошол окуган китептериңизге жараша бир адистикти адистикке ээ болосуз да эгерде жөн эле инстаgramды карап баягы видеолорду отуруп көрүү болгон болсо жаңы эле башталды кыздар жөн эле көрүү болсо анда жыйынтыкта эмне аласыз жыйынтыкта алейкум ассалам Ә, жыйынтыкта сіз просто эмнени аласыз көзүңүздүн майын кетиресиз биринчиден экинчиден керексиз ишенимдерге ээ болосуз үчүнчүдөн ал көргөн нерселериңиз эсиңизде калбайт убактыңыз кетет и все башка эч пайда жоқтал да ал жерде жыйынтыгында просто зренияңызды бузасыз десем жаңылышпайм э жалкоолук деген эфирим бар кыздар сабак ошону көрсөңүз болот ошон үчүн адаттарыңызды сөзсүз изилдеп көрүңүз мен бир күндүн мисалы үчүн мен күнүгө окшош эмнени кылам деп дагы адаттарды изилдесеңиз болот жана жок дегенде бир адатты ушул жума өзгөрткөнгө аракет кылыңыз да мисалы үчүн суу ичпесеңиз бул дагы адат да көпчүлүгү мисалы үчүн суу ичпейт да негизи эле бул туура эмес нерсе анан кийин курсагым ачты деп кечинде аябай ашыкча тоюп алат э анан кыйналат анан семирет анан ашказан ооруйт же дагы кандайдыр бир башка ооруларга чалдыгат э а эмнеге анткени просто денесинде суу жетишсиз бул бул дагы анын адаты сууну ичпей жашоо э анан бул өзүңөрдү изилдөөдө дагы эмнеге көңүл буруш керек сөзсүз түрдө мүнөзүңүзгө сиздин кандай мүнөзүңүз бар мисалы үчүн менин мүнөзүм биз баардыгыбыз эле өзүбүзгө сонун укмуш көрүнөбүз да бирок чынында мүнөз деген ар кимде ар кандай болот алмашып турат өзгөрүп турат анан акыбалдарга жараша э болот бирок конкреттүү калыптанган дагы мүнөз болот да калыптанган мүнөз болот бирөөлөр баягы тынч как спокойный жашашат э спокойный өзүн алып жүрөт кээ болса, дайма дайыма шашма болуп бардығына жетишкенге аракет кыла берет да бул дагы мүнөздүн катарына кире турган мүнөздүн негизинде пайда болгон баягы кыймыл аракеттер да болду кандай умывашка сунуштайсыз только профессиональный косметиканы алып колдонсоңуз жақшы, албетте ә, мен жақында просто германский алдым да medical деген Бұл жерден ә, мүнөзүңүздүн ә, мүнөзүңүзгө тууралуу сізге қандай көп мысалы үчүн жақын адамдарыңыз ә, жактырбаган ойлорун айтат э сен ушундай бир корссуң же болбосо өтө эле берешенсиң же болбосо өтө эле уялчаксың или өтө эле таарынчаксың деген болсо бул сизге бир чоң сигнал экенин түшүнүңүз дагы жок дегенде бирөөсүн бир эле мүнөзүңүздү алып өзгөрткөнгө аракет кылып баштай бериңиз да кантип өзгөртөм десеңиз бул жерде уже мээ аралашат дагы сизге тоскоолдуктарды берет бир четинен жакшы бир четинен жаман бирок жакшы жери сиз эмне изилдеп баягы мисалы үчүн жалкоолуктан кантип арылам деп атпайсыңарбы ошол жалкоолук жөнүндө сабакты издеп таап көрүп буга конкреттүү жалкоолуктан арылам деген нерсени бир максатка айландырганда гана ал жок болот да ошон үчүн кыздар биз өзүбүзгө кызыкканда гана бизге кызыгып баштайт да анткени өзүнө кызыккан аял анын ичинде сый пайда болот сыйды кантип алам деп атпайсыңарбы а өзүнө кызыкпаган аялды эч ким сыйлабайт анткени ал чынында кызыксыз да анткени ал өзүнүн өзгөчөлүктөрүн өзүнүн баалуулуктарын мындай өзү дагы билбейт башкаларга дагы көрсөтө албайт э поэтому ошон үчүн кыздар сөзсүз өзүңүзгө кызыгып баштаңыз өзүңүздү изилдеп баштаңыз башка бирөөнүн жашоосу кызыкканыңыз ага сизге эч кандай жакшы жыйынтыктарды бербейт э жаңы эле айтып кеттим кыздар токсикоз болуп атсаңыз бул келечекке болгон күмөн саноо күйөөңүзгө келип мени сүйгөнүңдү айтчы пожалуйста десеңиз токсикозуңуз кетип калат э так значит эмки нерсе биз эмне үчүн дагы көп урушабыз бул каталарды мойнубузга албаганда чынында биз өзүбүздүн каталарды көпчүлүк учурда көрбөйбүз байкабайбыз бирөө менен урушканда аныкы дайыма туура эмес меники туура деп ойлойбуз да мен жакшымын ал жаман деген жыйынтыкка келебиз дагы анан кийин конечно биз бул жерден урушкан адамга ошол акыбалда ошол мөөнөттөрдө сыйыбыз кетип калат да сый деген бул дайыма сиздин жүрөгүңүздө мындай туруктуу турган бир сезим эмес да урушкан мезгилдерде просто сый деген бир жака жоголуп же качып же бирөөгө конокко кетип калгандай эле болот да ошон үчүн сыйды мындай эч жака чыгарбай аны сыйлап э мен сени жакшы көрөм мен сени сыйлайм анткени мен сага күйөөгө чыктым дегендей демек болгону экөөбүздүн кандайдыр бир биякта түшүнбөстүгүбүз бул маселени чече албай жаткандыгыбыздын себеби бар ошол себеп түшүнбөстүгүбүз эмнеден келип чыгат ошону талдашыбыз керек деген мааниде биз өзүбүздүн өзүбүздүн гана позициябызды өзүбүздүн гана меники туура деген нерсени гана далилдеп ага тактап бергенге аракет кылбай жөн гана билесиңби мен сени аябай сыйлайм жакшы көрөм бирок сен ойлойсуң болуш керек мен өзүм деле ойлоп атам мага эле мен сени ойлобойм же болбосо сенин кызыкчылыктарың оюң сенин көз карашың мени кызыктырбайт деп ойлоп жатасың болуш керек бирок чынында деп туруп өзүңүздүн оюңузду айтасыз да чынында сиз аялдар ойлонгондо на самом деле өзүн гана ойлобойт да башка жакындардын баардыгына жакшы болгондой кылып кандайдыр бир чечимдерди чыгарганга аракет кылат анан өзүңүздүн позицияңызды так түшүндүрө баштайсыз э ошон үчүн каталарды ал адам сизге айтып баштаганда так секирбей ойлонуп көрүңүз да мүмкүн ал чын эле айтып жаткандыр эле эгерде сиз таарынып же болбосо жүрөгүңүзгө катуу тийип жаткан болсо анда оозду ачардан мурун сөздү мисалы үчүн сүйлөөдөн мурун э кел жок дегенде беш мүнөт же он мүнөт ушул нерсени мен ойлонуп азыр бир ишими бүтүрүп как раз ошол нерсени ойлонуп келейин деп барып суу ичесизби же барып таза аба жутасызбы иши кылса беш он мүнөткө чыгып кетишиңиз жакшы да ойлонуп чынында мен ошол катаны кылып жатамбы же жокпу деп анан кайра келип айтсаңыз болот ооба сеники чынында туура экен мен ушул жерден ката кылып жүрүптүрмүн аны мойнума алам бирок деп туруп баягы маселени дагы кайра баштасаңыз дагы болот э так көпчүлүктөр дагы мындай нерседен көп урушат барктуулук жоктуктан да сен мени барктабайсың сен мени мен сага эч киммин деген сөздөн башталат да көп уруштарчы сен мени баалабайсың дегенденчи чынында биз эркекти баягы күнөөлөп баштаганда анын бізге болгон мамилесин жактырбай э бул эмнени билдирет бул чынында сиз өзүңүз өзүңүздү барктабаганыңызды көрсөтөт да сиз өзүңүз өзүңүздү сыйлабаганыңызды көрсөтөт ә, баалабаганыңызды көрсөтөт сиздин өзүңүзгө -кө болгон мамилеңиз аябай начар экенин түшүнсөңүз болот да ә, бул эмне өзүңдү барктоо сыйлоо э ә, эмнеден башталат Ә, албетте ар бир жашоодо кылган жакшы иштериңизди баса белгилөө өзүңүз үчүн эмес бирөөгө көрсөтүп мактаныш үчүн эмес а ә, өзүңүз үчүн да то есть ә, жетишкендиктериңизди ар бир адамдын жетишкендиктери бар да мисалы үчүн мен лагман жаза албай өтө кыйналып аябай бул эми алтынчыбы жетинчи класста болчу да азыр эсимде түшүп кетти просто ә, лагман жаза албай кыйнала берчүмүн да ошондо мен эмне кылдым өзүмө максат койдум мен лагманды жакшы жасап сонун болгончо жасайм депчи бир ай бою лагман жасагам да бир ай аргасыз жакындарым лагман жегенге аргасыз болгон причем еще супер вкусный дагы лагман эмес иши кылса эми алтынчы жетинчи класста камыр чогону билбейсиң дегендей баягы иши кылса эптеп лагман жасачумун да ошо бир ай бою жасагам да анан кийин бирок жакшы болып баштаганда мен ушундай сүйүнгөм ушундай өзүмө сыймыктангам ушундай мен өзімді балап барктап баштадым мага аябай жакты да бұл нерсечи и мен деле колуман келет көрдүңөрбү дегендей баягы көрдүңбү дегендей өзүмө өзүм буну бұны... мындай жетишкендик катары кабыл алгам аябай сүйүнгөм да анан өм... Тамақ жасагандын өзүн негизи проблема катары карабаганга аракет кылып баштап мына азыркы учурга чейин кандай гана тамак болбосун мага бул вообще проблема эмес да үйүңдө тамак барбы десе то есть жок болсо ой келе бер деп коем да мисалы үчүн бул вообще не проблема да мага тамак кылыш продукты болсо любой тамак кыла берем жоолукту оронгонума бир жыл болгон дейт чечким келе берет жолукту чечкиң келе берет аял киши эмнеге жоолукту чечкиси келет э бул чында суроочу көп келет да магачы эмнеге чечкиси келет анткени эки түрү аял бар да жолук салынган аялдарчы эки түрдүү бир түрү мисалы үчүн мага же раного окшош мен жоолук салынганда мени баардыгы ушундай бир ханышадай мага мамиле кылып атат деп ойлогом да ушундай сезим мененчи мен укмушмун мен жоолук салындым это так классно депчи баягы аябай мындай бир башкача сүйүнүч кубаныч менен жүргөм да мени элдер бир башкача сыйлап баштаган баштады деп ошондой бир сезим пайда болгон да а кээ бирки адамдарда я стала чьмо дейт да мисалы үчүнчү кебетем келишип желмооздай болуп невзрачная мен эми эч кимге керегим жок эми мен ушундай бир страшный болуп калдым дегендер бар да мисалы вот то есть эки түр ошон үчүн сизге жоолук салынгыңыз жоолукту чечкиңиз келгендин себебин табыңыз да себеп болбогон эле себеп болушу мүмкін чынындачы бир кыз ә, менен сүйлөшкөндө ал айткандай ә, мен жоолук чечкен ә, чечким келгенн себеби болбогон эле нерсе экенин да түшүндүм деп иши кылса чачын байлап жүргөндө баягы резинкасы резинка тагынат экен да резинкасы ә, аябай чачын жуулат экен эми ә, ошол резинканы алмаштырып коюш деле оюна келбеген экен да көрдүңөрбү анан ә, денебизге тоскоолдуктар кандайдыр бир нерселери жараткан болсо биз ал нерселерден качып же иши кылса жок кылгыбыз келе берет ошон үчүн карап көрүңүз эмне силерге жакпай атат эмнеси жакпай атат же жол жарашпайт деп атасызбы анда жарашканын издеңиз тапмайынча издеңиз да анткени издеген ә, киши табат эмнени издесеңиз ошону табасыз жарашпайт дегенди издесеңиз албетте жарашпайт жарашат турган нерсени издесеңиз жараша турганды табасыз да вот анан өзүңүзгө жагымдуу болгондо сиздин ал жоолукту чечкиңиз деле келбей калат и чачты кырыштын деле бул жерде кереги эмес анткени бизде динибизде мисалы үчүн мен уккандай чачыбызды биз күйөөбүздөн сурап туруп же болбосо күйөөбүз жок болсо ошол жашаган жерибиздин жакын аалымынан мисалы үчүн э уруксат сурап туруп анан гана кыркканга болот экен э жоолук дегенчи биз ойлойбуз да только мусульмандар гана тагынат бул керекмес керек эмес нерсе сыяктуу деп көрөт да кээ биркилерчи бирок жоолуктун пайдасын жоолуктун жоолукту кимдер салып жүрөт экенин байкап көрсөңөр просто таң каласыңар анткени илгертеден бери бул мусулмандар гана эмес христиандар деле тагынып келген толук мамдайынан чүмкөнүп тагынып жүрүшөт да алар делечи илгерки тиги орустар деле немистер деле башка любой улутту карап көрсөңөр ошондой да любой кандай гана улут болбосун баардыгы таңғанда. тагынган да вот эмнеге анткени аялдын чачы эми энергетика жактан карап көрсөк аялдын чачы көп если я сейчас это скажу силер не так поймете да ну в общем биздин сөз менен айтканда жин шайтандар ошол чачтан кирет деп коет да биздин сөз менен түшүндүрсөм поэтому чачты жаап турган туура бул нерселерди үйүңөрдө чачыңарды жакшынакай кылып жүрсөңөр болот да сонун мен деле үйдөн чачымды жакшынакай кылып укладка жасап э сонун маскаларды кылып жүрөм почему нет сонун мага жагат бул нерсе маска жасагыла витамин ичкиле то есть жоолук сиздин чачыңыздын түшкөнүнө күнөөлүү эмес да мен жолук салынып чачым күм көрбөй калды дем албай калды деп силер адашасыңар бул сиздин гана оюңуз да бул айтып атпаймынбы баягы өзүңүз себеп эле издеп жүрөсүңөр да мындайча айтканда жоолукту чечкенгечи не надо так делать Ұм... наоборот салынганга себеп издесеңер көбүрөөк пайдасын аласыңар э ә? вот анан жоолук чечкендердин чынында айымдардын жыйынтыктарын көп көрдүм да мен силерди коркуткум келбейт бирок аны аллах таалам өзү чечет мен айыптабайм күнөөлөбөйм аларды анткени акым жок ага э просто тынч жашагым келет со спокойным сердцем своим э с чистым можно сказать вот поэтому жөн гана көргөн уккан нерселеримди айтам мисалы үчүн бир айым жоолугун чечип россиядан канчанчы бир этаждан кулап түшүп азыркы учурда инвалид болуп калганын билем да мындай историяларчы өтө көп да поэтому чечэрдин алдында чечем деп баягы бир аз эле ой кымындап ой келгенде силер ойлонуп көргүлө да а эмне үчүн мен чечким келип атат эгерде чачымы укладка кылып бирөөгө көрүнөм деп чечким келип жатса демек менің самооценкам туура емес демек мен өзіме жақпаймын демек мен өзімді башкаларга ошондой бир кебетем менен көрсөткүм келет демек мен башкаларга негизи эле кызыксызмын э а зачем мен мисалы үчүн бирөөгө кызыктуу болгонго деле аракет кылбайм да мага баары бир вот сизге баягы бирөөгө кызыктуу болуштун өзү эмне үчүн керек ошондой суроолорду берсеңиз чынында мындай таң каласыз да туура эмес эле ойлонуптурмун депчи анан психологияда жүргөндөр же психологдордун баардыгы эле жоолугун чечип атат сиз качан чечесиз деген дагы суроолор келет мен жоолук чечкенимди күтпөй эле койгула кыздар биринчиден э экинчиден психология ал жоолукту чечтирбейт да мындайча айтканда тескерисинче наоборот жоолукту кийгизет эмнеге анткени психологиянын өзү исламдан алынган биринчиден экинчиден психологияны чынында туура так профессионалдуу түшүнгөн адам ал эч качан өзүнүн келбетин бирөөгө көрсөтөйүн деп мактанайын деп же болбосо өзүнүн баягы самооценкасын кандайдыр бир башкача ыкмалар менен алганга аракет кылбайт да тескерисинче жоолукка жармашат тескерисинче жабылганга аракет кылат и өзүнүн жашоосун жеке мисалы үчүн жашоосун чыгарып айтып көрсөтүп элдин баарына жарыя кылбайт да вот мен деле байкап көрсөңөр мен мисалы үчүн бул менин жашоом да болду вот и это это святое деп коет го орустар ошондой эле сиздин жашооңуз дагы это святое чынында мен жоолук кийгенде кандай сезимдерде жүрдүңүз эле деген суроолор келген мен даже интервью тарткам ошол боюнча дагы интервью бергем да мен биринчи жолу жоолук тагынганда чынында менде бир эркиндиктин сезими пайда болгон да анткени күйөөм кызганчаак болчу жоолук тагынгандан кийин мындай жакшы болуп калды да я себя почувствовала свободной настолько свободной что просто как будто у меня крылья выросли да бирөө үчүн был коопсуздук үшін бұл дағы дагы кандайдыр бир өзгөчө бір, өз бір башкача бир нерсе да вот сиз үчүн мисалы үшін сиз өзүңүз үчүн да анықталыңыз. алыңыз сіз үшін үчүн эмне э аныктап алсаңар сонун мындай чында ладно тема қайтып келелі. 15 бешинчи нерсе ой 15 бешинчи нерсе дейм ну в общем менде 15 бешинчи нерсе деп белгиленген биз бири бирибизди кызык мындай ә, таң қалтырғанға аракет кылбайбыз Өзі психолог көп билим алат бирок жакында эле жолугун чечти кысылып кеткендигин айтты дейт дагы дагы айтам мен андай адамдарды күнөөлөбөйм эчтеке кылбайм эми аллах таалам өзү чечет э бирок мен дагы силерге кайталап кетем чыныгы психологияны илимин өздөштүргөн адам ал жолукту чечпейт да жолукту адам болсо чечпейт жолугу жок болсо көбүнчөсү кайра тескерисинче келет да жолукка Ө, потому что был это объяснить сложно да долго ну в общем темага кайтып келели э бири бері бирибизди биз таң калтырбайбыз да бирок бул мындай өте маанилүү нерсе бирөөбүз бири бирибизди не то что таң калтырбайб сүйүндүрбөйбүз э эч кандай кылып аял кишилер эми жакшы даамдуу тамак жасап сүйүндүргөнгө аракет кылат эркектерди же ну в основном үй ичиндеги нерселерди эле кылып баягы сүйүндүрөм деп ойлойт да бирок дайыма эле кылынып адат болуп калган нерсе чынында адамды таң калтырбайт дагы эми кубандырат бирок сүйүндүрбөйт десем болот э мындай вау деген нерсе эффект болбойт э ошон үчүн чөнтөгүнө момундай жылуу сөз жазып кат салып койсоңуз болот э мисалы да машинанын айнегин сүртүп койсоңуз болот дегендейчи то есть же болбосо там не знаю фантазияңарды күйгүзүп иши кылса тапсаңар болот да кантип күйөөмдү таң калдырсам болот депчи таң калдырсак болот вот дагы эмне үчүн биз көбүнчө урушабыз майда чүйдө нерселерге Біз майда нерселерди чынында байкабаганыбыз үчүн эркектер чачын кырктырып келсе біз байкабайбыз да мисалы а бирок өзүбүз -өз бир нерсе кылсак ә, таарынып калабыз э эмне байкаган жоксуң дегендей ә, же болбосо алар оор кандайдыр бир пакеттерди көтөрүп келсе же ә, дагы бир нерсе кылсак аны деле мисалы үчүн биз мындай эшикти деле ачып койбойбуз же болбосо ыраазычылыгыбызды айтпайбыз э как будто так и должно быть э то есть биз ошондой майда чүйдө нерселерге көп күчүбүздү кетиребиз да анан биз күчүбүздү көп кетирген нерсеге дайыма реакция күтөбүз ошону эч качан унутпагыла мисалы үчүн сиз манты жасадыңызбы ага көп күч кетти э үч саат же төрт саат кетирет бирөөлөр э анан кийин эмне анан кийин күтөт да аял кадимкидейчи качан мени мактайт качан монтип жакшы көрүп жейт депчи э күтүшөт туурабы ошондой эле эркек деле ал деле баягы колун оорутуп толтура продуктыны үйүп жыйып келгенде үйгө э же болбосо бир нерсени ташып чарчаганда ал дагы өзүнө ошондой эле жылуу сөз же болбосо көз караш жылуу мамиле күтөт э ошон үчүн кыздар сөзсүз майда чүйдө нерселерге көңүл буруу маанилүү бирөөнүн жашоосуна эмес өзүбүздүн жашообузга көңүл бурсак сонун жашайбыз э анан жаман ошондой эле майда чүйдө нерселер дагы болот э башкача айтканда бизге эмнелер жакпайт жакындарыбыз кекиргени жакпайт мурдун чукуган жакпашы мүмкүн там бармактарын монтип кырсылдаткан жакпашы мүмкүн э какырынганы жакпашы мүмкүн бул дагы майда чүйдө нерсе болсо дагы жиркеничти пайда кылат дагы адам ошол жиркенткен нерседен алыстайт да андыктан бул нерселер сизге жакпаган болсо анда ал нерселерди сүйлөшүп адамдын өзү менен э чечишип алсаңар болот бул өзүнчө бир чоң маселе да мындайча айтканда анткени мамилеге таасир тийгизип жатат э ошон үчүн биз жинденип мисалы үчүн эй мурдуңду чукубай отурчу деп мисалы үчүн катуураак сүйлөп коюшубуз мүмкүн эпоэтому билесиңби жан экөөбүз тең маданияттуу үлгүлүү балдарыбызга сонун ата эне болгонго аракет кылалы мисалы үчүн кел сен мен өзүмдүн мисалы үчүн жаман жеримди билем деп туруп өзүңүздүн мен бутум мисалы үчүн сүйрөп басам д деп туруп мен ушул адатымды жок кылайын а сен например да там мурдуң чукуганды токтотосуң э кандай дейсиң деп баягы сен эле эмес күнөөлүү э баардык нерсеге менин деле жаман жерим бар мен дагы оңдолом бирок сен дагы калышпа экөөбүз тең кандайдыр бир максатка жараша иш кылалы то есть балдарыбызга үлгүлүү ата эне бололу балдарга жакшы тарбия берели деп аракеттенели деп баягы сүйлөшүп алсаңар деле чечишет да бул маселе чечилет да ооба намазга келгенде бекем болобуз ну да конечно так дагы эмне үчүн биз болбогон нерсе үчүн урушабыз бул жакындардын жаман гана сапаттарын белгилеп өткөндөн да жакшы сапаттарына маани берип ал сапаттарды күчөткөндүн ордуна биз жаман сапаттарын белгилеп туруп анан кийин ошолорду гана күнөөлөп жүрөбүз э кол көтөргөн эркек оңолобу оңолот конечно но смотря это аялдан от женщины зависит все значит жаман балдарга деле ошол мамиле эки алып келсе мисалы үчүн э же үч алып келсе же төрт алып келсе ал катасын гана белгилейбиз да мына сен ушуну туура эмес эмнеге ушуну туура эмес жазып койдуң эмнеге сулуу деп эки уу кылбай бир эле уу кылып койдуң деп ошол болбогон бир катага өтө көп көңүлдү бөлүп аны кемсинтип аны урушабыз э вот наоборот тескерисинче ии карачы сонун кылып канча баардыгын туура жазыптырсың канча нерсени туура жазыптырсың э бул да сөзүң жакшынакай чыгыптыр деп биз баягы жаман Нәрселерді ғана белгілейіз. и все да задержка психо задержка месячных психосоматикасы эмнеде ә... өзүнүн жыныстық жақтарын жактырбай уялып жеркенгенден, ә, жана өзүн күнөөлүү сезгенден да ошол жактарга жараша кандайдыр бир ойлордун негизинде же болбосо кылган иштерине вот поэтому кыздар сөзсүз түрдө жакшы сапаттарына көбүрөөк маани берип туруп анан жаман сапаттарды жөн эле бир аз белгилеп өтүп туруп оңдогонго аракет кылсак сөзсүз бизде жыйынтык болот дагы эмнеден уруш же жийиркенич же алыстоо пайда болот үй бүлө ичинде Бұл гигиенадан да гигиена дегенде эмне гигиена ал мысалы үшін туалет отто отурса э не, ө, мен болбоған баягы нәрселерден айтып атам да болбоған нәрседен ұрыш пайда болады деген тема э ал туалетте отырса, ө, азыр ачып койчу мен тишимди жуалайын бат баттан деп баягы кийлигиши ну эми бул чек ара да мындайча айтканда или бетим жуба калайын деп кирип барып бул иштерди чогуу кылган бул туура эмес да кыздар нельзя так делать не надо күтүп тургула же болбосо в общем өзүңөрдү мындай кармангыла да же башка жерден жууганга аракет кылгыла жуунганга или эртерээк барганга э ал жака ну в общем мындай кылган болбойт потому что гигиенанын артынан дагы биз чынында жийркеничке ээ болобуз дагы дагы аны жактырбай мындай башкача бир көз караш менен карап сыйыбыз кетет да зачем это вообще болбогон нерсе бирок бардык көбүнчө үй бүлөлөрдө бар экен көбүнчө аялда болгондо кандай болуш керек и так эле ал ага өз оюмду билгизе албайм корком кыздар сизге бирөө корс мамиле кылып жатканда негизи эле сүйлөшүп жатканда любой эле адам сизден эмоция күтөт да башкача айтканда мисалы үчүн сизге кыйкырып атабы же урушуп жатабы сиз унчукпай эле коркуп эле отурсаңыз монтип э ал огош бетер күчөйт эмнеге анткени сиз эмоция берген жоксуз да то есть өзүңүздү коргогон жоксуз эмнеге мага кыйкырып атасың эмнеге мага мындай мамиле кылып жатасың мен түшүнбөй атам кел мындай кыйкырбай эле жакшынакай эле сүйлөшөлү деп э и все эмоция бербесеңер конечно ал күчөйт баланы деле мисалы үчүн силер например да кыйкырып атканда ал жөн эле унчукпай эле монтип тура берсе эмне унчукпайсың деп аны сабай баштайсыз да конечно урасыз сиз баланы деле ошону сабайсыз да потому что ал ыйлап баштаса мисалы үчүн сразу токтойсуз ә, мен б точкама жеттим дегендей же мен максатыма жеттим дегендей болосуз да вот так и есть я ә, говорю только билимдүү айымдын жанында гана эркек кол көтөрбөйт да эркекке аялдын башы иштебесе же болбосо эмне дейт бизде аялдын башы иштебесе дейт же болбосо аялдын эмне тили узун болсо ал дайма ур токмокко кабылат дейт э бирок ал туура эмес нерсе да баш деген ә, любой маалда иштебей калышы мүмкін, мисалы үчүн менин деле башым иштебей калат да бул жерде именно билим деп айтылып атат билим баш иштейби иштебейби бі, бі, ар бир адамда болуусу зарыл да иштебей калган маалда билимиңиз бар болсо сіз туура кыймыл аракеттин негизинде ал ур токмоктон же качып кетесиз же коргоносуз же болбосо аны мен чыдаганга эч кандай көңүлүм жок ниетим жок деп өзүңүзгө коргоочуну чакырасыз да атаңызды мисалы үчүн э негизи бизде көбүнчө учурларда апасын чакырат бул туура эмес да сизди атаңыз коргош керек сиздин артыңызда күчтүү эркек турганын көрүш керек да күйөөңүз күйөөңүздүн там мисалы үчүн жақындары. э даже балдарыңыз артыңызда бір чоң сонун күчтүү сиз үчүн тоону оңтора турган еркек турганын билиш керек да это ата а сиз атаңызды сыйлабасаңыз или өле... атаңызга мамилеңиз жаман болсо мисалы үчүн ә? то есть конечно сізді деле эч ким сыйлабайт вот например дагестан чечня кавказ элдерин карап көрсөңөр мисалы үчүн ал жактарда аял киши барып кийлигишпейт да кызынын кандайдыр бир көйгөйлөрүнөчү эркектер барат Еркек, эркек менен барып сүйлөшөт сен мен сестренкамды неге мындай кылдың неге мындай мамиле кылып атасың деп алар бири бири менен мындай сүйлөшөт да а биздикилер болсо баягы аялдар үлү алып скандал кылып барып чечет да буну бирок алар чечпейт огош бетер оорлош турат да наоборот кылат силер азыр менин айтканымды түшүндүңүздөрбүтак мен теманы бүтүрөйүн э так гигиена жөнүндө айттык жыйырманчы нерсе бул колдоо ой колдоо дейм төшөк маселеси жөнүндө сүйлөшүп чынында маселе бар болсо аны чечиш керек да жөн эле отуруп алып мисалы үчүн э курбуңузга күйөөңүздү жамандап же болбосо дагы бирөөгө төшөк маселесин айтыш болбойт это вообще запретная тема да вообще запретная тема бул жашоонун бөлүгү жашоонун бөлүгү болгондуктан кийин демек силер эмне ал маселени чечишиңер керек экөөңөр өзүңөр анан кийин кантип чечем уялам же болбосо и деп баягы ну уяласың жаткандан уялбайсыңбы сүйлөгөндөн уяласыңбы айтыш керек мага момундай жакпайт мындайча айткандачы аял киши эркекти өзүнүн денеси менен тааныштырат да та. эркек билбесе анан кийин силерди тааныбаса ну он будет думать что та он делает правильно и все а сиз нааразысыз да а бирок өзү билбейт ал нааразы кылып атканын а бирок бизде көбүнчө учурларда башкалар билет э так 21 биринчи нерсе колдоо көрсөтүү көбүнчө учурларда бизде адамдар өзүнө ишенбей турганда биз колдоо көрсөтпөйбүз э билбейм деп баягы чечим чыгара албай турса эмне кыласыңаны эй койчу деп баягы башыңы оорутпай эле койчу деп коебуз бул колдоо эмес да же бир нерсе баштап атканда любой эле бир нерсе баштап атканда аялдар дайыма токтотот да байкашымча биздин айымдар дайыма токтотот бул аялдардын жанындагы эркек эч качан өнүгүп өспөйт да анткени аял мен айткам э буга чейинки эфирлерден аял дайыма жашоону тандаш керек эгерде эркек бир нерсени жаратам деп турган мезгилде аял аны токтоткон болсо демек ал жашоону жаратпайт да нет она за смерть десең болот да туурараак эмнеге анткени байқасаңар, кээ бирки аялдардын күйөөсү чынында өркүндө өсүп э бир өтө ийгиликтүү сонун бир жыйынтыктарга келет а кээ биркилердики тескерисинче кетет назатынан Қарыстарға батып кыйналып иши кылса болады. болот э а почему анткени кыздар сиздин ичиңизде ар бир айымдын ичинде есть мындай мужская сторона деп коет и женская сторона э то есть бизде мужская сторона бар то есть эркектик бир сапаттарыбыз бар да мындайча айтканда бул сапаттар бизге жашоого керек да кээде өзүбүздү коргогонго керек э кээде чечкиндүү болгонго керек кээде эрктүү болгонго керек э мына эми өзүңүздүн ошолэркек эркектик сапаттарыңызды карап эми ойлонуп көрүңүз сиздин эркек көп акча тапканга ну сиздин эркек көп акча таба алабы вот просто эфирден плюс же минус басып кеткиле э сиздин эркек сиздин оюңузча сиздин жан дүйнөңүздүн сезими боюнча көп акча таба алабы вот миллионы да например таба алабы ойлонуп көрүңүз Миллиондар таба Плюс плюстар кетти эми таап жатабы канча болду жашап атканыңарга вот сколько лет вы вместе үй алдыңарбы кандайдыр бир жетишкендиктерге келдиңерби сиз каалаган жашоодо жашап атасызбы азыр минус или плюс да ооба жок дейт эфир сакталат бирок бул баракчага эмес каналга жиберилет анан кийин wваtsapка э wвaтсаpта бизде бекер сабактар деген ватсап группа бар ошол жака жөнөтүлөт көп акча тапчы азыр карыз болуп көрдүңөрбү эгерде сиз күйөөңүзгө ал көп акча таба алат деп ишенбесеңиз бул сиздин өзүңүздүн ичиңиздеги эркек бөлүкчөңүз баягы эркектик сапаттарга ээ жак ичиңиздеги ошол жакта күч жок да башкача айтканда сиз өзүңүзгө ишенбейсиз да что сиз мисалы үчүн э өзүңүз там миллионы можете зарабатывать да түшүндүңөрбү эгерде сиз өзүңүздүн өзүңүздү мен эч качан миллион таба албайм это невозможно десеңиз сиздин эркек деле ошондой эркекти деле ошондой ойлоносуз да ал деле таба албайт это невозможно депчи молодцы үй бүтүрдүк машалла кирдик дейт бир жыл ичинде көрдүңөрбү ошон үчүн эми карап көргүлө ә, сиздин эркек мисалы үчүн э көп акча тапса сизге эмне ә, жамандык болот что будет плохо для вас карызы жок миллион таап жүрөт э күнүгө мындай пачка пачка акча алып келип атат да үйгөчү қайсы каналға жиберилет инстаграм бетінде канал тұрады ну барлашу атын ұтып қалдым сейчас я вам покажу эркек менен барлашу деген канал бар да мына көрүнүп атабы вот он ошол жаққа же ватсапта бизде группа бар азыр болуп атат кыздар бекер сабок так че то жооп жазган жоксуңар э кимде жооп бар эркек мисалы үчүн сизге күнүгө акча алып келип турса толтура өтө ийгиликтүү миллион тапқан болсо сізге эмне жакпайт да сизге что будет для вас не так да жакшы түшүнбөй атам мисал үчүн прям элестеткиле да силердин эркек сонун укмуш ийгиликтүү миллион зарабатывает миллионы что для вас плохо эмне сіз үчүн жаман эмнеси жаман ал миллион таап аткандын эмнеси жаман сиз үчүн эмне жамандык болуп кетет деп ойлойсуз вот мына көрдүңөрбү эркек байыса катын алат деген макал барго ал просто макал да все жагат анда жаккан болсо анда сиздин эркек миллион тапмак да Нереже давлением высокий, врач диагноз кое алба контроль гоп, да? Вы много чего контролируете, или кого-то, или себя, или э, чего-то, да? Контролируете. Это гоп, э, контроль гоп, шоз. Че езму стоит, че мену езму че сезмдер корку эмусту, контроль гоп, В общем, постоянный тынч создан дача шесть, поэтому у вас давление такое. билбейм жагат өлө главное башка кыздарды карабасын мына пожалуйста то есть эркек бай болсо значит ал сөзсүз башка катындарды карайт э башка аял алат э жолдошум акчанын артынан кетип калат го кыйынсынып кетет дейт өзгөрөт дейт мына башка аялдарды карап кетет мына көрдүңөрбү кыздар сиздин эркекке болгон ишеничиңиз баарыңар хотите чтобы эркек зарабатывал миллионы а карызы жок жашасын каалайсыз а бирок ал башка катынга кетип калат көрдүңөрбү бул сиздин текеберлигиңиз э жаш кыз алат деген оюңуз ишенимдериңиз стереотиптерге болгон көз карашыңыз сиздин сезимдериңиз ошол нерсеге караштуу э ошон үчүн ал эч качан потому что ал экинчи аял алып баягы эметсе корко бересиз да ошодончуобеспечивает йносоддейт зрением тез тез түшүп кетип атат жашоодо сизде бир нерсе көргүңүз келбейт да кого то или что то вы не хотите видеть да апасына берет туугандарына берет баарын бағат. ой бага берсин кыздар мага десе там кыргызстандын да главное чтобы и вам хватало туурабы Что-нибле, моя няньчупса гла, ряда магом Ты не создано. Низкое низкое давление тоже ты не создано, Симптомы практически бирдылия. балдарым қамсыздаса, кенен жумшайбыз но это только ақылыңыз айтып атат а бирок жүрөгүңүздө эгерде мисалы үчүн ал ә, азыркы учурда сиздин эркек жакшы акча тапкан болсо у ә, вас не было бы вот таких запросов да то есть ә, кенен акча жумшайбыз ә, жумшайт элем дегендей э ә, андай каалоо жок болбойт бол бол эле да потому что сиздеу уже бар болмок да бул акчаларчы и эркегиңиздин ийгилиги дагы а жоқ болса, демек ага болгон ишен, ишеничиңиз жок өзүңүздүн баягы эркек жагыңызга сиз дагы ишенбейсиз да нету веры в это потому что эркек акча тапса вам будет плохо еркектің самооценкасына ақша канчалык деңгейде таасир етеді 100% процентов таасир этет эркекке бар потому что ошо менен ал ә, сізді бағаты. Сізді сизди бағаласа ал өзін ал өзүн ә, балу керектүү пайдалуу адам қатары көрөт да түшүндүңөрбү кыздар поэтому кыздар ә, биз колдоо көрсөтүшүбүз керек баардык нерсеге ишенгенге то есть ишенимдер уже жаман экени көрүнүп турат бул жерден э бул ишенимдерди өзгөртүш керек тескерисинче мисалы үчүн далил издеп ошолорду караш керек э а болот турбайбы дегендей өзүңөрдүн эркек тарабыңарды кантип ә, өзгөртөсүңөр э бул эми эркек тарабыңарды кантип өзгөртөсүңөр мисалы ә, үчүн аял киши дайыма эмне кылыш керек деп айтам билим алыш керек өзүнө кызыгыш керек өзүнүн баалуулугун көтөрүш керек э өзүнүн ичинде сый урмат болуш керек да өзүнө анан кийин бунун баардыгын уже и жашоону тандап жүрүш керек дегем э бул эфирди мындай маани бербей эле угуп бол бар экен да потому что биякта жазып аткандар ал эфирді көргөнүн билем да кайра башынан көргүлө вот көрдүңөрбү силерде мені қандай ойлар Мен күйөөм бір нәрсе алса или пландаса алам деп өзүн эле айтады алабыз дебей мен ошо көп замечание қылып, жаман көріп қойом. коем көрдүңөрбү вот поэтому Сізге ал Ө... вернее сиз аға, ишенбейсиз то есть ну здесь не то что ишенбейсіз а сіз өзіңіздің маанилүүлүгүңүздү барқыңызды бар экенин білбейсіз да вам обязательно это надо показывать что ты тоже важная тоже нужная депчи маған мысалы үшін бар үрде, да главное маған ыңғайлы болсо болды маған пайдалы болсо болды маған қылса болса қылса болды да ана отырып алып менің дагы ойымды керек мень важный мы, да мне пофиг то да, важное для тебя или не важное. Важный был мне глаз мисал Эркикетч, ну для чего это надо скажите? Герегместо. Да? Сезозмуско важный болсонсал а с изда важный город да, потому что сизошан до сезозмус то. Я такая классная важная да. Сезозмус Нордунс таболсонс на ушандо все будет нормально а мен кече качан эфирден айткам э биздин айымдар көбүнчө учурларда өзүнүн ордун бошотуп башкага берип коет дагы жылып кетет да ордунан анан баласы менен баласындай болуп алат да атабыз келди дегендей э так дальше темага өтөлү э мен теманы бүтүрүп коеюн кыздар потому что теманы эч бүтүрө албай эле койдум да ушул дагы эмнеге урушат көпчүлүк адамдар үй бүлөдө өзүнүн кандайдыр бирде илгери кылган каталарын сырларын адашканын ачык айтып берип коет да башкача айтканда жалжайтып өзүнүн баягы ну грехтерин чыгарып коет десем болот э вот биз аны айтканданчы эчтеке пайда албайбыз да айтпай эле сыр сыр бойдон қала беріш керек да өзіңөр тынчыраак уктайсыңар анан кийин каждый раз аны эстетип аны чукулап кайра чыгарып баягы бокту чыгарып алыпчы кечке монтип эсип столдун жайып алып, алып отургандай эле нерсе да эч керек эмес нерсе вот поэтому сырыңар бар ба, эле койгула все ал деген сыр бойдон калсын чыкпасын сиз айтпасаңыз ну вряд ли это вообще когда то вылезет да вот дальше эмнеден дагы майда уруштар пайда болот болжолдоодон э айымдар көбүнчө учурларда болжолдогонду жакшы көрөт э то есть намекают ачык айтпайт э мына тигинин немесе мындай үй алыпр алыптыр мындай иште иштеп атыптыр барып иштебейсиңби дегендин ордуна мисалы үчүн э ал ушундай ийгилик катып калды салыштырууга өтө баштайт салыштыруу менен шыктандырам деп ойлойт э бул сиздин катаңыз да сиз аны шыктандырбайсыз просто өзүңүздөн алыстатасыз эркекти все анан конечно уруш башталат болжолдоо керек эмес конкреттүү максат конкреттүү ой конкреттүү сиздин каалооңуз керек эркектер тем более вообще болжолдоого түшүнбөйт э Ө, так жиырма канчанчы нерсе жыйырма төрт по моему биз баягы эмне дагы алган нерсени ордуна койбойбуз да мына ошондон да көп уруштар пайда болот майда уруштар э анан чоң урушка айланат то есть унитаздын крышкасын жаппай койдуң самын гана там күйөөм таарына берет күйөөңүз аң сезими өскөн эмес кичинекей баладай кала берген да анан бул кана тиги гана деп көп урушабыз э вот то есть бул нерсени деле мисалы үчүн үй бүлө ичинде сүйлөшүп алсаңыз болот э ар бир нерсенин орду бар давай ошоларды мындай бири бирибиздин нервибизге тийбей ордуна койгонго аракет кылабыз сен айтсаң мен сенин эмнеңди тийбейин ошону тийбейм деп койсоңуз ал дагы менин дагы оюм менин дагы көз карашым маанилүү экен мен дагы буга маанилүү экенм мени сыйлайт экен мен буга керек экенмин деп түшүнөт дагы анан сиз койгон баягы условияларга көнөт э күйөөм ачан дейт жыйырма бешинчи ар бир адам үй бүлө өзің артынан өзі жинағаны туура да негизичи а бизде бардығын келин жыйнайт вот это вот не всегда правильно то есть мисалы үчүн бизде өзгөчө биздин менталитетте столдун үстүндө чашка вилка андай мындай тамак ичкенде биз баардыгын өзүбүз жыйнайбыз баардыгынын артынан э вот носкисин деле каалаган жерге чечип кете бергендер бар э мисалы үчүн вот мындан дагы бул болбогон иш бирок уруштар көп болот ошонун артынан э ошон үчүн баардык нерсени сүйлөшүп алгыла үй бүлөңүз менен тамак ичтиңерби если кайын эне там андай мындай чоңураак адамдар жок болсо иерархи, иер, иерархия жактан бийик тургандар э анда ар бирибиз өзүбүздүн там кружкаларыбызды алып барып ә, там например можно помыть да мисалы үчүн же эч ким жокто -та, тамак ичип туруп анан столдун үстүн шалпылдатып кетип калган болбойт да, деген нерселерди сүйлөшүп эрежелерди киргизүү керек да бир нерсе менен оңой алып бербесе өзүңүздү ошого татыктуу көрбөйсүз ну күнөөлүү сезесиз да көпчү мен чарчап калдым окшойт ээмнеге только альфонс абюзер эркектер туш келе берет атам да ошондой болгон экен иним да ошондой жолдошум да ошондой болчу ажырашкам азыр башка менен таанышсам да ошондойлор туш келет дейт азамат сиз ошону байкаганыңыз өзүнчө бир чоң чынында сиз үчүн мындай иш да бул чынында эрдик да я просто ну восхищаюсь такими людьми которые это понимают потому что көбү түшүнбөйт да көбү эмне ар кимди күнөөлөп жата берет э көбүнчө үй бүлө системасын эмнеге окугула деп атам үй бүлө тартибин жакында башталат бул сабак дагы үй бүлө системасы конкреттүү бир системага багынат э но конечно бул нерсе ал жерде айтылбайт но баары бир деле аны окушуңар керек да үй бүлө ичинде үй бүлө мүчөлөрү кандайдыр бир адамды сапатты Ақуалды, қаул албай жек көріп, мазақтап, таңғалып, калып ә, например да там күнөөлөп жашоого ә, бул нерсе биздин жашоодо болбош керек ә, деп баягы дайыма түрткөн болсо ошол нерсе сөзсүз үй бүлөсүнө келет да сөзсүз обязательно Ай, какой ә, то бир үй бүлө мүчөсү бул нерсени кылат башкача айтканда ә, мисалы үчүн ә, үй бүлө ичинде баардык иш тарман деп коелу иш тарманы жалкоо болгон болбойт деген бир ураан менен жашайт обязательно ичинде бир жалкоо пайда болот баардыгынын ордуна эс алат да алчы баардыгынын ордуна анткени бир адам үй бүлө мүчөлөрү кабыл албаган нерсени өзүнүн мойнуна алып аткарганга аргасыз болот кандай түшүндүңөр түшүндүңүздөрбү плюс ли минус мисалы үчүн и деген қыз деген үш жолу ажырашыптыр Қандай беті жоқ ақмақ, өзіле не ненормальная ал дегендер болады ә? мисалы ошон үчүн айтам го эй бирөөнү күнөөлөбө күнөөлөбө деп постоянно мындай өзүңдү тазала дейм го почему потому что сөзсүз өзүнүн үй бүлөсүндө ошончу үш жолу ажырашып бирөө келет да кайрачы силер қабыл албаған нерсе үйүңөрдө пайда болот э алкаш деген болбойт алкаш деген вообще это ә, кандай акмактар гана алкаш болады дегендер да мисалы Үм... вот этот алкаш у вас в доме появится пай үйдө пайда болады да ошол алкаш түшүнгөн бе? минустар бар экен бир плюс эле эки плюс мисал <laughs> смотрите сиздин үй бүлө кимдерди жактырбайт просто туура сын такпаш керек кимдерди жактырбайт эмнени жактырбайт мисалы үчүн говорю алкаш наркоман же болбосо бомж или билимсиз адам э или үч күйөөдөн ажырашып келген же болбосо күйөөгө чыкпайт төрөп алган деп біз баягы айтабыз го күнөөлөйбүз э жаман сүйлөйбүз э бирөөнү жаман көрөбүз ошентип ушактайбыз э мына ошол сиздин үй бүлөңүз үй бүлө система өзү система деген түшүнөсүңөрбү эмне экенин система бол деген бир нерсеге багынган көп кандайдыр бир бөлүктөр мисалы үчүн сиздин денеңиз бул система тамак ичпей койсоңуз бооруңуз ашказаныңыз өпкөңүз бөйрөгүңүз ичи карындарыңыз башыңыз каныңыз баардыгына таасир берет э ошол сыяктуу үй бүлө дагы бул система да үй бүлө мүчөлөрү ошол системанын бөлүктөрү ошон үчүн үй бүлө тартибин окугула деп атам кыздар кайтар дүйнө эмес бул кыздар нет кайтар не это Бұл деген конкретті бұның өзінің мыйзамдары болады да сизге ә, сіз кабыл албаған нерсені, жашоо сізге сабак катары жашооңузга киргизет ошону <coughs> сиз кабыл албаган нерсени и тигинин баласы үйлөнбөй жүрөт мына қандай беті жоқ, не жүрөт голубой окшойт дегендер э жди у себя дома деген сөз да скоро у тебя это появится или например киши там не знаю там актер болом деп кыялданып жүрсө атасы там чебер да уста жоқ сен уста болосуң каяктагы актерду айтасың башың не жоқ мен сени бала кылбайм жоголуп кет көзіме көрүнбөй дейді э үйден шығарып тастайды баланы бала өзүнүн жашосын жашай берет мисалы үчүн уже үй бүлөгө кирбей да калышы мүмкүн никогда кайра ну көпчүлүк учурда кирбейт да бирок башка адам пайда болот үй бүлө ичиндечи актер болгончу там небереси мисалы үчүн актер болуп чыгат или там чөбөрөсү дегенде, бул нерсени пока үй бүлө толук өзү кабыл алмайынча кайталанып келе берет или там кедейлерди да мисалы жаман көргөндөр бар байды байларды жаман көр, көргөндөр бар э пожалуйста ждите в своей жизни деген сөз э Аа, сестра Клаурес, когда я сижу в дердисесбе, не люблю рейса. <laughs> Каздар, а, бул, ай тот пойм, бун мы замдар бар, а, бун мы замдар месслэргаза, очень дралбаем, да, потому что это квантовая, не то что даже психология, да, это квантовое поле, можно сказать, то есть механика, физика, или как хотите, да. бул мындай да жөнөкөй сөз менен түшүндүргөндө жип да жок экен да менде вот мисал просто элестеткиле мына могу силер жашап аткан жашоо да мисал үчүн бул жашоодо сиз кимсиз туура анализдеп көрдүм в уме дейт так и есть бул сиздин жашоо бул сиз жашап аткан ә, мисал үчүн жашоо мисалы үчүн бул жашоодо да сиз ә, ә, например жыйырма или элүү миң сом табасыз ошол элүү миң сомго жашайсыз жакын адамдарыңыз плюс минус он миң сом же жыйырма миң сом плюс минус көбүрөөк же азыраак табат бирок андан бир миллионер жок да анткени миллионер моу жерде эч качан болбойт да нет его здесь не бывает не будет его здесь монгу поляде ушул сызыкта бул сызыкта только сизге окшогон гана адамдар жашайт только сиздин гана сиз үчүн нормалдуу көрүнгөн гана адамдар жашайт да анан мисал үчүн сиз дагы бир сызык мисалы бул дагы бир сызык да мындайча айтканда бул сызыкта кимдер жашайт мисалы үчүн бул сызыкта жалаң ошол актер же болбосо тамада э ырчылар жашайт деп коелу булар вот бир сызыкта жашашат анан сиз ылдый ылды жактан же жа, алыстан мисалы үчүн э бул адамды көріп туруп аны жаман көрөсүз ой кандай акмак бул келесо жалжалаңдап эле жүрөт мээси иштебейт андай мындай деп иши кылса бул адамды толугу менен менин жашоомдо бул керек деген сезимдерди сезесиз ойлоносуз андан тышкары элестетесиз и бул могул сызыкка сиз өзүңүз мындай көтөрүлүп барасыз да кандай экен депчи каково это дегендей понимаете ошон үчүн айтып атпаймынбы үй бүлө тартиби деген бул кызыксыз бирок өтө маанилүү сабак сиздин үй бүлө ичине сіздің сиздин балаңыздын үй точно пайда болот да ну то есть пока силер бұл нерсени көнүп кабыл алмайынча бұл келе берет ошон үчүн мен силерге какшанып каждый айтам э жаман сүйлөбө эрежени бузба деп э то есть әрежеге жаман сүйлөбө бүрөні күнөөлөбө бирөөнү айыптаба мазактаба шылдыңдаба бирөөнүн жамандыгына таң калба бирөөнү жек көрбө жаман сөзүнө кирип кетпе да мисалы үчүн иши кылса мен постоянно айтып келем го вот просто жөнөкөй эле нерселер ошон үчүн айтып атпаймынбы ошол жоолук чечип таштаган кыздарды дагы мен жаман көрбөйм да мен бул жүрөктүн тазалыгын сиз бир заматта эле жүрөктү тазалап алам деп ойлойсуз да бир заматта бул нерсе келбейт кыздар бара бара биринчиден сөздү токтотуш керек жаман сөз мына ошол сөздү токтотосуңарбы анан чөйрөдөгү ошондой негативдерден качыш керек шариятта деле бар да кыздар сизге айтып атпайбы не завидуй да мисалы үчүн э жамандаба бирөөнү ушактаба деп да, атпайбы ошол эле нерселер вот же самое башка нерсе эмес да кыздар да вот молодец пайгамбарыбыз айтқан екен ә, экен эслеху алейхи васалям кимдир бирөөнү бир иши үчүн үші айыптабасаң айыптасаң э ошону өзүң жасамайынча өлбөйсүң деп пожалуйста понятно ә, ал ә, биздин пайгамбарыбыз х лхивасалям когда это сказал э канча кылым мурун азыр болсо бул простона баягы окумуштуулар менен далилденип чыкты да просто бул давно эле айтылган нерсе түшүндүңөрбү эми мен силерге просто бияктан мисал катары кылып көрсөтүп келдим го көрсөтүп айткан үчүн силерге жетип атат да биз бирөөнүн бирөөнү кабыл албасак демек ал жашоодо пайда болот экен деп силер элестетип баштадыңар да эстепчи так апам ушуну жаман көрүп койдук эле жаман көрүп койду эле депчи красивая тетя дейт спасибо то есть ии бул деген жалаң кыздарды төрөп алыптыр го все добро пожаловать девочки в семье да или наоборот э бул бул төрөбөгөн аялга үйлөнүп алыптыр го или бунун катынын мындай келесок екен или бул деген изменять этет экен таба деген мына ошол да кыздар түшүндүңөрбү түшүнсөңүздөр пожалуйста плюс же минус қойып кеткілі. надеюсь я до вас донесла да азыр чынында маанилүү нәрсе айтылды туура айттыңыз ишиңизге ийгилик рахмат плюстар кетти молодцы түшүнсөңөр сонун нерсе так колдоо жөнүндө айттым мен теманы все таки бүтүргөнгө аракет кылып атам да очень сильно аракет кылып атам но походу бүтпөй калдым дагы анткени там еще 15 или двадцать пунктов у меня хотя бы өзүмө белгилеп коеюнчу значит поэтому аял киши дайыма билим алып туруш керек венера эже мисалы ошону уже жасап сүйлөп салдык дейли башыбызга кантип келтирбей койсок болот бизде баягы сонун динде сөздөр бар да мисалы үчүн бизде эмне дейт зикир тартып тур дейт го тартып жүр дейт мисалы үчүн мен ар мен сумка көпк алмаштырам бирок ар бир сумкамда тесметр жатат да астафируллах деген ватубиллях дейт э ошону жок дегенде жүз жолу айтып турсаңар силер билип билбей кылган баягы кандайдыр бир каталар ойлор ошолорду жок кыласыңар да Үм, понимаете атайын дуалар бар мисалы үчүн э сұраған. сураган вот ошолор жардам берет да бунун деле баягы күчүн түшүнбөй биз вообще аткарбайбыз э койчу эй ошону кайталаганда эмне болмок эле деп коебуз э анын күчүн просто сен билбейсиң да и всебилип туруп кылабыз Ә мен айтып атпаймынбы өзгөрүү дегенчи бат келбейт сиз кырк жыл он беш жыл же жыйырма жыл ошондой кылып жашагансыз да анан эртеси күнү эле бул маалыматты билип калып эле мисалы үчүн ә, э анан кийин эле туруп туруп эле өзгөрүп кетем деп ойлобоңуз да так не бывает ә мен айтып атпаймынбы биринчи оозуңду тый депчи ә, жаман сүйлөбө ә, жаман сүйлөбө дегенге мисалы талап қылба деген кирбейт да эгерде сага тиешелүү нерсе болсо аны талап кыл эгерде коргонуш керек болсо коргон да эгерде мисалы үчүн намысыңды баягы или баалуулугуңду көтөрүш керек болса, ошону кыл да бирок башка бирөөнүн чек арасынан өтпө аны тепселебе аны мындай намысын түшүрбө сен орой болуп көрүнүшүң мүмкүн бирок ал анын ошол адамдын чечими да мисалы үчүн мен деле карап көрсөңөр мен көпчүлүк адамга орой көчөдөн көргөндө мен орой же болбосо грубая көрүнөм э мерез или еще какая то там көрүнөм бирок мен баары бир да кандай көрүнөм аларга эң биринчи мен билем мен алар жөнүндө жаман ойлобойюн деп дайыма андан көрө тесме тартып жүрөм мисалы просто машина айдап баратканда дагы көпчүлүгү сөгүнөт сагынат эмне кирип кеттиңиз болчу андай мындай дейт э мен тесме тартам да потому что мен аябай не то что корком просто өзүмдү дисциплина эрежеге алып жүргөндү жакшы көрөм просто тесме тартам зато жаман сөз сүйлөбөйм анткени некогда мындай убакыт болбойт да ошол тесме тартып атканда оставь лахват убилять дегенче эле бул уже жа жаман айтайын қықпайды, да? бірақтан, ұмдай, сөз айтайын десең деле чыкпайт да потому что бияктан мындай башка маанилүү сөз айтып аткансың да мисалы түшүндүңөрбү тилиңерди тыйсаңар эле дүйнө жана кырет жамандыгына жамандыгынан кутуласыңар вот пожалуйста көрдүңөрбү то есть мен айтып психология ал эч қачан, динден алыстатпайт қыздар. никогда это только дебилы могут да из за психологии динден алыстап кеткен алыстап кетиши мүмкүн эмнеге анткени алар терең изилдеген эмес окуган эмес э ә, терең аны билип түшүнгөнгө аракет кылган эмес поэтому алыстайт вот А так нет, психология она никогда адам дал пать. это невозможно, просто невозможно, да? Почему ты ринг изливаешь адамдаря? Я про Я вам просто, просто несал покажу. Мисал, да? вот психология. Любой любит начать. Например, какой-то бер да, то Так. Например, Мисалчин. Эго. Окуть, так? Берели, экеле, Эго ребенка признает требования впервые появляющегося суперэго. Сосе. Мисалчин, сезазры, мне очень көбүңөр эчтеке түшүнгөн жоксуңар понятно адам ошентип түшүнбөй эле дальше окуп кете берет да ушул бир сүйлөмдү талдап бул эмне деп жазылып турат эмнеге мен түшүнбөй атам бунун мааниси эмнеде эмнени негизи түшүндүргүсү келген деген суроолор келбейт да адамга алар дальше аттап туруп дальше кете берет например комплекс вины деп жазылып турса ошол комплекс вины деген нерсени Да, Чунгунга ракеткувать. А Бердымик Гуньо Джунда Бердымик Кендапкот котта дальше, который говорит, да? Все. А гин мне говорит, а потом я психолог-то пчела, говорит. И все. А это не психолог, это он там ничего не понял просто. ооба аллахтан кечирим сураңыздар тооба кылыңыздар ошол нерсе если случайно ката ә, кылып айтып алган болсоңор бирөөнү жамандап алған болсоңор бирөөгө тыңғалып же болбосо күнөөлөп же болбосо айыптап койгон болсоңор э ә? ну еще какой то бир ката кетирип просто кечирим сурагыла и просто ошол ә, айтып атпаймыбы зикир чалып жүргүлө это ә, важно и адамдарда мындай еще нерсе бар да мисалы үчүн бизде айтат зикир чал намаз оку э ушул фарс нерселерди айтса деле кылбайт например и буну кылсаң жакшы болот десе деле кылбайт да даже карыздарыңан кутуласың десе деле айтпайт да мисалы үчүн дуба бар э карыздардан кутулуучу аны деле прям жазылып турат карыздардан кутулганга жардам берет деп аны деле эч ким окубайт мен таң калам да мындай ойлонбойтпу адамчы мисалы үчүнчү эмнеге антип жазып койгон анда эмнеге анда буну ошондой кылып жазып койгон жөн эле жазбайт да значит демек бунун кандайдыр бир пайдасы бар демек бул керектүү нерсе окшойт Қандай дуа экен да если я вспомню сейчас скажухуфиби халялика анхарамика агнин бифадлика амансивак о помню просто гуглдан терип көрсөңөр чыгат или аалымдар или устазалардан сурасаңар алар жазылғанын жазылганын айтып береді жазып поэтому кыл деген нерсени просто ойлонуп көрүңүз да эмнеге кыл деп атат чын эле жардам берет бекен деп кечке чын эле жардам берет бекен деп жата бербеңиз да просто кылыңыз ойлонгондон пайда жок делать надо туптуура өзүнөн өзү жолуңар ачыла берет баардыгы сонун боло берет э туура нерселерди айтып туура жерден колдонуп тура жашап эрежелерди бузбай жүрөгүңөрдү тынч кармап жүрсөңөр сонун болот бирок жөн эле салават айта берип анан кийин бирок ичиңизден болсо бирөөнү жек көрө берсеңер или там например э ар кимди күнөөлөй берсеңер мисалы үчүн э ичиңизден же кайыненеңизди жек көрүп чай берсеңер сыртыңыздан күлүп э ничего вам не поможет потому что сыртка чыккан нерсе биз ойлойбуз да ал башка а ичтеги аны эч ким көрбөйт депчи аллах баарын көрөт баарын сезет баарын угат ну в общем андан эчтекени мындай сыр кыла албайсың да так ылдый жакка түшүп көрөйүнчү эмне деп жаздыңар деп бирок убакыт деле болуп калыптыр уже давайте эртеңкиге калтыралы эфирди дагы айта турган сөздөрүм бар уруш жөнүндө дагы эле бирок дагы эле бүтпөй калдым э ә. баарыңарга салам алейкум кыздар сабактар келет он жетинчи ноябрда катталып жетишип калыңыздар болгону тогуз жүз токсон сом бирок өмүр бою керектүү жана колдонгонго аябай мындай жашоодо маанилүү нерселер э көздү ачып түшүнүктү берип кыйынчылыктардан чыкканга аракет кылганга жана чыкканга жардам берет э эң негизги түшүнүк киргизет и знаете бул сабактар дагы эмнеге керек мисалы үчүн Біз қиын қырдалдарда күйөөм ә, менен ажырашып кеттім қиналып атам деп апауызға барсақ апауыз ұст... не деп бізге кеңеш береді? көпшілік апалар өздері билбейт да не деп кеңеш беришти Құдай сақтасын емі өзіңіздің қызыңыз көзімен ұшып келгенде ә, ал кімден кеңеш сұрайды. апам баары бир де біз ал да мисалы үчүн бирок сиз кыздарыңызга сонун үлгү болуп койсоңуз көрсөтсөңүз акылмандыгыңызды даанышмандыгыңызды ал сізге келіп сізден кеңеш сурайт и сиз ошондо туура кеңеш бере аласыз да жок дегенде курбуларыңызга сиңди башка тууган туушкандарга деле эң негизгиси өзүңүзгө и все будет хорошо поэтому билим токтотпош керек ала бериш керек баарыңарга салам алейкум Так что у тебя лапкам.